Сокулуктан жакшы сатылуучу үй чыкты туугандар. Алуучулар барбы? Природный газ бар, 3 фазалуу электр энергиясы бар. Түзмө-түз ээлер менен байланышасыздар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда описанияда жазылып турат. Сатылуучу объект Сокулукта жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн Центральный көчө жана Сокулуктун Ленинградский көчөсүнүн кесилишинен туугандар. Өйдө карай жүрөсүздөр. Набережный 35-даректе үй жайгашкан. 2 кистен деле Набережный 35 деп карап көрсөңүздөр болот туугандар. Ориентир бул Васаби деген кафе. Мынакей бул Васабинин жанынан түз чыгып барасыздар, же болбосо бираз ары жактан Набережный менен мындан чыгып барсаңыздар болот. Жана ошондой эле бул жерден жүргөн автобустар, маршруткалар дагы бар туугандар. Мынакей туугандар, бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы. Дарек Сокулук Набережная көчөсү 35-даректе жайгашкан. Жалпысынан участогунун аянты 7 соток туугандар. Документ боюнча кызыл китеби, керектүү документтердин баары бар. Түштүк чек арасы участокто мынакей бул жерден башталат. Дарбаза, калитка, көчө тараптан забор жана түндүк чек ара бул кошунага чейин. Үйдүн түндүк тарабынан бул калитка менен дагы короосуна кирип чыксаңыздар болот тууган. Природный газ бар экен, электр энергиясы бар жана 3 фазалуу суусу бар. Мынакей тынч, ушундай жакшы жерде жайгашкан. Центральный жолдун өйдө тарабы. Көчө тараптан мондай гүлдөрү, анан мектеп, бала бакча, мечит алардын да баары бар экен. Анан бул жерде азыркы учурда склад, бир аз мурдараак дүкөн катары иштетилген ушундай помещениясы. Короосуна киребиз. Алды тарабында бир 2 машина кенен баткыдай ушундай жайы, ылдый тарабы тяжко болгон. Дарбазадан киргениңиздерде үй боюнча айтсак, узун туурасы 12ге 10 болгон үй туугандар. Стенасы кызыл бышкан кирпич, и короосунда мынакей да бир времянкасы. Анда азыр видеонун жүрүшүндө көргөзөм сиздерге. Биринчи болуп үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Айта кетчү нерсе, бул төрүндө дагы кенен бош жер бар. Аларды да азыр видеонун жүрүшүндө көргөзөбүз. Бул үйдүн кире бериш прихожкасы. Түз жүрсөк калган бөлмөлөр. Бул эшиктен кирсек тамактануучу бөлмө, кухнясы, кухонный мебелдери, ички тараптан раковина орнотулуп, суусу чыгарылган, түштүк тараптан терезелери, отоплениянын батареясы, документтер боюнча кызыл китеп, керектүү документтин баары бар. Бул жакта холл, ушундай чоң бөлмөсү. Бул эшиктен кирсек зал жайгашкан. Мынакей. Андан ары бул эшиктен киребиз. Спальня бөлмөсү. Батыш тараптан терезеси. Сиздерге азыр бул 2 эшикти көргөздүм. Спальня бөлмө, зал. Анан бул жерде дагы мындай бир бөлмө. Анан прихожкадан кире бериштен оң тарапка карай кирсек, общий санын өзгөрткөндөр душ, унитаз, раковина. Мынакей кир жууган машиненин орду. Дагы эмне маалымат туугандар. Бул жерде мынакей киргенде отопленияның котелу, бул жагында бир мондай бөлмөсү. Отопление бул жакта бар туугандар. Үй сырткы тараптан жылууланган туугандар, анда айта кетейин. И азыркы учурда отоплениясы көмүр жана электр энергиясы менен 3 фазалуу электр энергиясы бар. Газ бар, газовый котел да коюп алсаңыздар болот. Анан бул жерде жай айында мындай отура турган жери чай тип, мынакей. Анан үйдүн арты тарабынан дагы аралык бар. Бул калитка менен кирип чыксаңыздар болот. Негизинен төрүндө бош жери, эгер бир мал менен алектенем, мал зарай кылам дегенде болсо, малды өзүнчө бул тарап менен киргизип чыгарсаңыздар дагы болот экен. Дагы эмне маалыматы? Бул жагында тротуар, чек араны туугандар мындайдан түз кетет. Бул жагы ар жак менен келип, мынакей өрүк багы, алма багы жана башка ушундай жаш бактар, жер жемиш эккенге жери, гүлдөр мынакей туугандар. Үйдүн чыгыш тарабынан көрүнүшү. Анан жер туугандар мынакей ылдый жакта сетка менен мындайдан келип, могу жерден өйдө карай келип туруп, и бир аз могу жерден дагы ары карай кетет экен туугандар мынакей. Бул жерге чейин эле чыгыш чек арасы. Баасы болсо $80,000 сурап атыптыр үй ээлери. Анан дагы реальный клиенттер менен содулашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0702 330 181. 0702 330 181. Лайктан басыңыздар, ушундай үйүңүздө экен дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.